Бизге эмне кереги бар? Биз акчага алданбайбыз, акчанын кереги жок бизге. Жаштардын Акчанын кереги жок, акчасы жок эле. Ушу кийинки балдардын келечеги, ошолордун жарык, жакшынакай бир жашоосу үчүн чыгып атабыз. Бизге акчанын кереги жок. Биз акча тим эле миллион берем десе да, мындай неме кылып чыкпайбыз, жалганга чыкпайбыз. Биз чындык үчүн чыгып Биринчи чыгышыбыз, биринчи ошо. Мен ойлочумун, митингге кандай адамдар чыгат, бир ажаалдар, тажаалдар чыгат го деп. Жок. Жаныңа баткандан. Эненин, энеге күч келгенде ушу балдар. Эки кишини бирөө эле анан акча, канча акча берип атат? Жаштардын Акча албайбыз биз акча үчүн чыкпайбыз, чындык үчүн чыгабыз. Анан жашоо. Жакшы эле чыдап келдик, бирин бири жетелеп келди, бирин бири жетелеп келип, эми оңолобу деп. 20 жылда оңолгон жоксуздар. 28 жылда, кайдагы 20 жыл, 28 жыл. 28 Бирин бири жылда. жетелеп келди, бирин бири кууп деп, эми ушулардан үмүт кылабыз, эчтеке жок. Анан эми жаранын деле толуп жарыла турган мезгили келет, жарылаар мезгили келген окшойт. Кыргыз улут эмес, улуу кыргыз күч, улуу күч деп ааламда билдирилет. Анан адам, ар бир адам өзүн тааныса, ар бир адам өзүнүн немесин билсе эле, анан жашоо деген жакшы, бейиш жашоо болуп калат экен. Ошону биз өзүбүз немете албай жатабыз, биле албай жатабыз. Ошолойсуңар. Улут эмес, улуу күч, дүйнө жүзү кыргыз болуп жылдырган болот.